Ассаламу алейкум, достор! Жалпы Стал Медиа YouTube каналынын атынан Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жаңы салынып жаткан ат майданда бүгүн Кыргызстандын көк бөрү боюнча эл классикасы өтөт. Ынтымак реванш алабы же достук жеңишке жетеби, биздин каналдан көрүңүздөр. Жана, достор, катталганды унутпаңыздар, ой пикир жазганды, лайк басканды унутпаңыздар. Бата келді жайын, батыр аман өлді, қалыңдырым еліме, ана келіп жоқтым. Ынтымак, алга! Аза кеңес амайға бастауға. Күнөө үстөн болсо, кечирим сурайбыз. Сөгім таштауға, қағылайын сырғағым, таза шынмағым. Айнамайын сырғағым, менің жайым мұшындай, көбірін. Алла ыраазы болсун баардыгына. Айдай бер, айда берен аман түріңді, кеп кеттің, кеп кеттің. Ассаламу алейкум, атың ким? Нурсултан. Майрамың менен! Рахмат. Бүгүн кимге күйөрмандык кылган келдиң? Ынтымакка. Негизи оюн жагып атабы? Жагып атат. Ким, Ынтымакта кайсы оюнчу жагат сага көбүнчө? Мага Майрамбек, о, Өмүрбек жагат. Сен негизи өзүң көк бөрү тарткың келеби кийин? Ооба, тарткым келет. Манастай же эмеде, Манастай же Арстандай. Камераны карап турупчу де, камераны карап туруп, «Ынтымак, алга!» деп койчу. Ынтымак, алга! Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Майрамыңыз менен! Рахмат, рахмат. Өзүңө жакшы. Оюндан кандай оюн күтөсүз? Бүгүнкү оюндан билбейм эми, кайсыл күчтүү болсо, ошол утат да. Оюн аябай жакшы болуп атат, мына жаңы поляда жаңыча оюн болуп атат, аябай сонун оюн болуп атат. Могу Ак Кула ипподромунун бузулушуна кандай карайсыз? Эми билбейм, эми бул негизи мына сары шаардын чети жакшы го дейм, ол жакта кичине неме болбойчу. Жакшы, мына жака жакшы болуптур. Кеңири экен аябай. Өзүң сулак тартасызбы? Э? Кайсы командада ойнойсуз? Жок, биздики жана Аламан улак. Аламан. Атыңыздын аты ким? Аттын аты неме? Крокодил. Крокодилби? Э? Бүгүн кимге күйөрмандык кылган келиңер? Достукка да, достукка. Мындай общий счет канча болот деп ойлойсуз? Билбейм эми, азыр мына бул жерде 3-1 болуп турат. Эми может, аягында салып коебу, ушундай болуп атат да азыр. 3-1, Ынтымак утуп атат, э? Просто биз көрбөй элебиз да өзүбүзчү. А, Ынтымак 3 болуп атат, Достук 1 болду азыр. Ошол. Элдерге маанай каалап. Элдерге эми ошо мына тынчыраак, эсен аман жакшы үйлөрүнө көрүп, улакты жакшы кетишсин ошо. Рахмат, байке. Do you speak Yeah, we speak Russia? No, No, немного, Russian and but English. really not good. We are a sport channel in Kyrgyzstan. Ah, okay. Yes, We're doing a story for France. Мне нравится видеть көк-бөрү сегодня в Бишкеке. Это очень большой. How do you say game? Большой игра. Это очень большая игра сегодня. Ассалому алейкум, байке! Майрамыңыз менен, жеңишиңиз менен куттуктайбыз. Бүгүн оюн кандай болду? Биринчиден, ассалому алейкум баарыңыздарга. Оюн өзү курч өттү. Өткөндө да жакшы деңгээлде өткөн. Тилекке каршы, буллиттан утулуп калганбыз. Бунусу эми оюн ушунча финалга чыкканга жараша, утсак да, утулсак да, до конца ойнойлу, канча эл карап турат деп чыкканбыз. Ошо, кудайга шүгүр, ийгиликке жеттик. Могу тайпалык эмеде утулуп калгандачы, башкача тактика менен чыктыңыздарбы, ойлондуңуздарбы? Тактика түзөлдү десек, өзү аттарыбыздан травма болгон. Аттарга эч убакта шылтабайбыз. Калган аттарыбыз да чуркап берди. Эми иштейбиз деп эле чыкканбыз. А көбү улакчылардан биз сурадык да, Ынтымактын аттары көп бат чарчап калып атат, бул эмне себептен? Билбейм, өткөндө же суутусу жакшы болбой калды беле, өткөндө чарчап калган, бүгүн аттар чарчаган жок, жакшы жүрүп берди. Биринчиден, баарыңыздардын орозоңуздар менен куттуктайм. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Эмне тилесиздер, ошо тилегиңиздер кудайым насип кабыл кылсын. Эми оюн өзүңүздөр көргөндөй аябай оор болду. Өткөн группалык оюнда утулуп калганбыз Достук командасынан. Кудайдан болуп, бүгүн утуп алдык. Жакшы оюн болду, кырсыгы жок. Аттар аман, балдар аман. Мындай убак салганга мындай тоскоолдук жаратып атышты да, мындай коргоочуларчы. Эми Достук командасынын защитасы баягыда көргөнсүздөр да, аябай күчтүү болчу. Бүгүн дагы аябай күчтүү болду. Эми буйрук биз жакта экен. Ошо утуп алдык. Өткөндө биз сизден интервью алып кеткенден кийин комментарий жазып атышат, эмне үчүн мындай жөө улак тартты деп. Анан өткөндө ошол аттан түшүп, жөө улак тартып кетиңиз мындай оюн учурунда болуп кетти, эмне үчүн болуп кетти? Ал жерде эми оюн учурунда эми намыс любой жерде биринчи орунда турат да. Эми убакыт кармаш керек болду. Атым кулап баратканда атка бутум дагы кыпчылып калды да. Анан жана жерде аттын арасынан туруш керек болду да. Атка төбөлөнүп калбай туруш керек болду. Анан кармасам эле улак илинип калды да. Айла жок, туруш керек болду ошол жерден. Эми терс комментарийлер, эми билбейм. Орозо күнүндө бири бирибизди жамандабай. Бул оюн учурунда болгон. Оюн учурунда эми көп нерсе болуп кетет, бул оюн да, спорт. Анан жанакы кол бербей кеткениңиз боюнча дагы комментарий. Ал жерден дагы баары менен эле учурашып келат, жерди карап келаткам. Жерде элдер менен учурашып келатып, Элдиярды байкабай калдым. Элдияр дагы өтүп баратып, байке, байкап калдым, ушу сиз уже колумду сунсам, сиз өтүп баратыпсыз дейт. Эми күнөө бизден болсо, кечирим сурайбыз. Дагы бир суроо: жаңы ипподром кандай экен, аура? Жаңы ипподром эми жакшы, буюрса. Жер бир аз оорураак экен, куму. Эми бир оюн боло берсе, буюрса, жакшы эме болуп калат да. Все, чоң рахмат. Эми буйрук ушундай болуп кеткен, утулуш керек экен эле. Бүгүн утулдук, аракет кылдык болушунча, жакшы оюн болду. Куттуктайбыз жеңиш менен. 3-1 эсебинде утулуп атканда жетебиз деген үмүт болдубу? Болот да, акыркы мүнөткө чейин жетебиз деген үмүт болот. Сизди колдоп келген көрөрмандарга бир эки сөз. Алла ыраазы болсун баардыгына. Ушу көрөрмандар бар, улак кызык өтөт, кыйкырып турганда дем күч берет. Ар биринин үйүндө жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Ар биринин үйүндө ушундай бир кыргыздын намысын жараган, кыргыздын туусун көтөргөн балдар чыксын ар бир үйдөн. Олимпиада чемпиондору чыксын ар бир үйдөн. Ушундай жакшылыктарды көрүшүп жүрө берели. Жанагы Манас жанагын таштаганда, түшкөндө 3-3 болот эле да. Рахмат айтабыз биздин жетекчи тарапка, ат берген агаларга, акча жагынан ар кандай, айтор, ушу Ынтымак командасына колдоо көрсөткөндөрдүн баарына ыраазычылык билдиребиз. Рахмат баарыңыздарга. Биз командага жаңы келген Эрбол деген жигит бар. Ассалому алейкум, кандайсыздар, көрөрмандар? Бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Жана ошондой эле бүгүнкү жеңишибиз куту болсун. Бул жеңиш баарыбыздын жеңишибиз. Баарыңыздарга рахмат. Бүгүн аябай жакшы оюндар көрсөттү. Элисуну Кушчубайга. Ассалому алейкум. Баарыңыздар жеңишиңиздер менен куттуктайм. Ийгилик боло берсин. Кудай буюрса, тоюбузда дагы жеңишке. Айдаркан, кел. Айдаркан. Тутулар узак урушуп атты. Көптөн бери күткөнбүз. Ошого келген. Итак деле чыгып атты өмүрбек жел убакытта. Талас элине. Тикток көрө албаган. Эми бүгүн баштап аябай көрбөсөм. Бираз тынч болуп коюңуз ары. Тынч болбой жатып араң келдим өзүм үчүн. Бул жеңиш ушу 12 бала, анан жетекчилердики эмес, Талас элинин, кыргыз элинин жеңиши. Сиздер бар, биз ушул күлүп туруп э. Кыргыздын көк бөрүсү. Жок болгондо учмушта жүрмөкпүз. Айзада жок, нормально сиде. Жеңиш жалгыз Талас областы эмес, Ынтымак командасынын 7 областта күйөрман бар, 7 областта колдоочусу бар. Ошо баардык күйөрмандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Биринчиден, күйөрмансыз оюн кызыксыз дейт. Сиздер бар, көк бөрү ушунча деңгээлге чыгып, чет мамлекетке таанып атат. Күйөрмандар кызыктуу. Красавчик. Акшымын жалаң жеңиштерди. Бер жагы 5 жыл була. Негизинде жеңишке ар дайым умтулуп ойнойбуз, күйөрмандар сүйүнчүсү үчүн. Мына ошол жеңишибиз бүгүн мына колдо турат, жеңип отурабыз. Бул Достук командасы менен Ынтымак командасы экөөнүн оюну эл классика деп аталган. Чынында ошондой да. Буга чейинки оюндарды көрүп атабыз, оюн кызыксыз эле болуп атты. Мына эки командага өтө көп күйөрман келип атат. Сиздерге терең ыраазычылык, Аллахым жар болсун сиздерге. Анан биздин ушу жетекчилерге терең ыраазычылык, канча деген жүктү артып атат мойнуна. Достук командасына да ийгилик каалайбыз. Күйөрмандар бөлүнбөйлү, только көк бөрүнү колдойлу баарыбыз. Азия деген чуркатып аткан. Айранбек красавчик! Ассаламу алейкум, урматтуу күйөрмандар. Акырын эле! Акырын эле! Жай, жай, жай. Жетекчилер, балдар өзүбүздү бийик сезип алган окшойбуз. Ошон үчүн Алла Таалам бизге ордубузду кайра Ак сөз. Көргөздү бизге. Туура, туура. Кечинде баарыбыз чумурканыбыз. Мына жетекчилерге рахмат. Ойносоңор, утсаңар да, утулсаңар да бизди достойный утулуп уткулачы деп суранган. Кудайга шүгүр, баарыңыздар жеңиштер менен. Жылдын мыкты улакчысы Эсен Улан. Бойдок кыздар. Ассаламу алейкум. Баарыңыздар бүгүнкү байрамыңыздар менен куттуктайм. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Эмне ниет кылсаңыздар, Аллах ниетиңиздерге жеткизсин. Бүгүнкү оюн Алла биз тарапка насип кылыптыр. Чемпион болдук буюрса. Жеңиш эми биздики эле эмес. Жалпы Кыргызстанда 7 областта Ынтымак командасынын күйөрмандары бар. Баарыңыздар жеңиштер. Анан Достук командасы жөнүндө тура нерселер жазбай эле соцсеттерде. Алар дагы күчтүү команда. Өздөрү биринчи баштайт алар. Орозонун улуу күнүндө бири бирибизди жамандабайлы. Туура, туура. Баарыңыздар жеңиштер менен куттуктайм. Анан көп жылдан бери көк бөрүдө жүргөн, өзүм күйөрмандык болуп жүргөн Салмуар. Нурсейит аке келсин. Уялбай сүйлөбөйсүзбү? Баарыңарга ыраазыбыз. Э, шуну. Наушник. Дастан. Бүгүн атайын өзгөчө күйөрман болуп келген мына бул барабанчы бала, келчи. Ырдапчы, ырдапчы. Ырда, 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 ырда. Ырдайт буле, ырдат. Ырда, суранабыз. Атайын жанатан бери тамак барганча кыйкырып турдук ушул жерде. Баардыгы ийгилик. Дагы ден соолук каалайм сиздерге. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ынтымак командасына колдоо көрсөтүңүздөр. Мына бүгүн 8 ат менен чыкты. Кийинки турнирге ат болсо ат жактан, баардык тараптан жардам бериңиздер. Мына баарыбыз ынтымактуу болгон үчүн жеңишке жете отурабыз. Молодец, 8 ат менен. Жактан колдоңуздар. Ошонун аркасы менен ар дайым жеңишке жетип келебиз. Ынтымактуу болойлу, биримдикте болойлу. Анан эми биз ушу бата берип аксакалыбыз. Кандай экен, жок экен. Э, Нурлис! Э, Нурлис! Ким ырдайт? Э, Нурлис! Э, Нурлис! Э, Нурлис! Ассаламу алейкум. Жок экен, врачка бул. Ынтымактын капитаны Орозбаев Жокинин бир тууган жээни болом. Сос доске. Карыпбек Эшиев аге ырдаган Талас мырды ырдап атат.